Мынакей, кыргыз алтын. Инвестте доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100.5, рубль 1.0009. Ассаламу алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 август 2026-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюттарды жана алтындын баасын көрсөтөбүз. Бир АКШ доллары 87 сом 50 тыйын, 1 евро 100.2, 1 рубль 1.01 тыйындан алып, 1.02 тыйындан сатып атат, туугандар. Тенге 0.185 тыйын бул жерде, юань 12 сом 75 тыйын, түрк лирасы 1.80. Бишкек шаары. Манистрим: бир АКШ доллар 87 сом 50 тыйын, 1 евро 100 сом, 1 рубль 1.01 тыйын алынышы, сатылышы 1.02 тыйын, тенге 0.187, лира 1.80, фунт 114 сом, юань 13 сом. Юань дагы өсүптүр. Манистрим. Бишкек шаары, Моссоветтен көрүп жатасыздар. Аба ырайы ысык. Бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Союз ЛТД: бир АКШ доллары 87 сом 50 тыйындан, бул жагы алыныш, 1 евро 100.2, рубль 1.01ден алып атат, тенге 0.186, лира 1.85, өзбек суму 0.060. Союз ЛТД, бул обменка. Туугандар, Кыргыз алтын фирмалык дүкөнү бүгүн өсүп калды дагы. Алтын өсүп атат, байкасаңыздар болот. Иш убактысы ишемби 9:30дан 17:00гө чейин иштейт экен. Кыргыз акционердик коомунун фирмалык дүкөнү, бул жер Абдымомунов 195 адресинде. Дареги: 1 грамм алтындын баасы 13 662 сом 50 тыйындан болуп атат, 5 грамм 63 588 сом 50 тыйын, 10 грамм эң ходовой 125 944 сом 50 тыйын. Бул алынышы. Сиздерде бар болсо, ушундай өткөзөсүздөр. 20 граммды 251 103 сомдон алышат. Эгерде сатып алам десеңиздер, мына бул жагында 1 грамм алтын 13 854 сом, 5 грамм 64 352 сом, 10 грамм 127 330 сом, 20 грамм 254 869 сом 50 тыйын экен. Мына, калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Узагыраак кармаш керек бул алтынды. Эгерде тыйыныңар бар болсо, алтынды кармап турсаңыздар болот, көтөрүлүп. Эми ал өзүңүздөрдүн оюңуздарды жаза кетиңиздер. Кандай, мына ушундай. Ушул жерде адрес: Бишкек шаары, Кыргыз алтын, Абдымомунов 195 адресиндеги могу дүкөн. Ислам банк: доллар 87 сом 40 тыйын, евро бул жерде жок, рубль 1 сом экен. 1000 рубльңуз 1000 сом банкта, сатылышы 1.07 тыйын. БМК акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Бир АКШ доллары 87 сом 50 тыйын, 1 евро 100.1, 1 рубль 1.004. 1000 рубльңуз 1004 сом болуп калды, туугандар, бүгүн ушундай. Тенге 0.187, фунт 115 сом, юань 12 сом 90 тыйын экен бул жерде, дирхам 23 сом 05 тыйын. БМК деген акча алмаштыруу жай Эко Исламик банктын жанында. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, ар дайым биз менен болуңуздар. Эгерде курс валют көрөм дегендер болсо, подписаться деген кнопканы басып, катталып койсоңуздар, биз киргизип жаткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар.